Башкы прокуратура депутат Сулеймановдун кош жарандуулугун текшерүүгө киришти. Ата мекендин депутаты Теги Дунган Бахадыр Сулейманов Казакстандын Жамбыл облусунда туулган. Ал мамлекеттик сатып алуулар жана материалдык резервтер комиссиясын башкарып турганда, ал кездеги Акаев бийлигинин эң ишенимдүү адамы, Ташкул Керексизовдун кол баласы болгондугу, анын айткандарын аткарып тургандыгы боюнча маалыматтар ЖМКларга байма-бай чыгып келет. Кийин Акаев бийликтен кетип, Бакиев бийликке келгенде Сулейманов кызмат иштеп жүрүп тапкандарын, алгандарын аздыр көптүр кусууга мажбур болгон. Мисалы аны Максим Бакиев өзүнө чакырып, бир түндүн ичинде 270 000 сом кустурганы боюнча маалыматтар гезиттерге жазылган. Андан кийин фин полиция Сулейманов жетекчилик кылып турган мекемени текшерип, мамлекетке 110 миллион сом зыян болгону боюнча далилдерди таап чыккан. Бирок бул бир эле мисал. Балыкчынын сөгөнөөк мэри Алмаз Мамбетовдун таянганы танкабы. Экс-президент Алмазбек Атамбаевдин доорунда өзүн өзү билип, өтүгүн төргө илген Балыкчы шаарынын мэри Алмаз Мамбетовдун кыңыр иштери боюнча ММКларга өтө көп материалдар чыгып, нааразычылыктар айтылып келгени көпчүлүктүн эсинде. Бирок Мамбетов мурунку өкмөт башчы Сапар Исаковдун курсташы болгондугуна байланыштуу, өз кезегинде жогору жактан эч кандай чара көрүлбөй, былык иштери каралбай келген. Жакындан бери кайра тескери ушатып, элдин кыжырын кайнатып, Балыкчы шаарында жол киреге, таштандыга, шаардагы мекеме ишканалардын жана элдин ичкен суусуна бааны мыйзамсыз көтөргөнү талкуу жаратууда. Президент аймактарды өнүктүрүү жылы деген ураан чакырып жаткан маалда бул эр кул тетириги этип элдин нааразычылыгын жаратып жатканы кандай? Экотех инспекцияны текшерүүгө эч кимдин духу жетпейби? Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциянын дарегине бир топ сын пикирлер, коррупциянын ордосуна айланганы айтылганы менен чара көрүлө элек. Мисалга, Кара Балта шаарында жайгашкан бир эле жуунда заводу экологиялык тармагынан техникалык коопсуздугун көзөмөлдөгөн экотех инспекцияга жылына 36 миллион сом которот. Бул оңбогондой каражат кайда кетип жатканы белгисиз. Ур дегенде аталган инспекция элдин ден соолугу үчүн Кара Балта шаарынын башына бир, аягына бир аба тазалап туруучу жабдыкты коюп бергенге жараган жок. Эл кат менен кайрылып атып, тили тешилди. Биз бир гана жуунда заводун мисалга тарттык. Бул сыяктуу дагы канчалаган чакан жана ири ишканалар экотех инспекцияга миллиондогон каражатты которуп турарын билебиз. Алардын дагы дайын дареги жок. Бул боюнча тез арада териштирүү жүргүзүлсө, бармак басты, көз кысты саясаты менен көпкө барбайбыз го. Жеңден кончко куюлган кыйын киши да. Марат Казакбаев деген бар. Кырдаалга жараша хамелеондой өңүн өзгөртүп, жыландай терисин алмаштырган жагынан алдына киши салбайт. Бул кишиде кечээ мындай дедим эле, бүгүн мынтип айтсам уят болом го деген ой такыр жашабаса керек. Жогорку кеңештин жыйынында депутат Жанар Акаев бийлик акыркы учурда элдин кыжырына тийгендерди кызматтарга талапкер кылып көрсөтүп жатканын айтты. Ал Бишкектин мэри, министрлер, соттор бул кызматтарга алып келген талапкерлердин бирөөнө да эл ыраазы эместигин билдирди. Кайран Эргул, Марат Казакбаев: азыркы келип жаткан кадрларга ишеним бар, такыр эле каралап отура бергенге болбойт, иштеп көрсүн, иштесин деп агынан жарылды. Деги кыйын киши да жеңден кончко куюлуп салаага токтобой жылмышкан. Кыргыз тили Кыргызстанда квартирантпы? Жогорку кеңештин депутаты Рыскелди Момбеков Кыргызстанда кыргыз тилинин 3 айлыгын жарыялоо деген бул мамлекеттик тилди мазактоо, кыргыз тилине кыянаттык кылуу. Мамлекеттик тил мамлекет менен жашап өмүр сүрөт, ал 3 айга же 4 айга квартирант болуп кирбейт. Эмне деген жарыя? Кыргызстанда кыргыз тили квартирант экен да, 3 эле ай кыргыз тилинде сүйлөп, калган 9 айда аралаш сүйлөйт экенбиз да деп сынга алды. Качкын Шадиев шамалга каршы чуркайм дейби? Жогорку кеңештин депутаты Аскарбек Шадиев Баткендеги дарыяны кечип АКШга карай качып кеткенине бир тоо убакыт болду. Чабармандарын чаптырып, ажого салган кишилеринен эч бир майнап чыкпады. Чекит коюлду. Эми эзели кайрылып келбейт. Келсе камаларын эң жакшы билет. Бирок эл ишени чартып берген мандатын бербей тырмышып, тапшырбай олтурат. Качарын качып кеткенден кийин эми мандатты өз каалоосу менен өткөрүп бербейби? Ал мандат атасынан мураска калган эмес да, же шамалга каршы чуркагысы келип атабы? Республика партиясы жетимсиреп жатат.
кылмыш иши козголгондон кийин саясаттан кеткенин жар салып, өлкөдөн чыгып кеткен Өмүрбек Бабановдун Республика партиясы кыйын абалда турат. Бабановдун этегин кармап, саясий аренага баш багышкан республиканын бир топ аттуу баштуулары 2020-жылдагы парламенттик шайлоого катыша албай калабызго. Партияны каржылаган эч ким жок дешип эмитеден эле каңырык күтө түшүүдө. Айрымдарынын Бабанов кеткенден бери партиянын саясий кеңеши бир дагы жыйынга чогулбаганын айтышып, зээндери кейип ыйлап жиберчү абалда. Кытайга канча эшек сатылды? Жогорку кеңештин депутаты Рыскелдим Омбеков КСДП фракциясынын отурумунда Кыргызстандын Кытайга эмне экспорттоп жаткандыгына кызыкты. Вице-премьер-министр Замирбек Аскаровдун айтымында негизинен кен экспортолууда. Кытайга канча эшек саттыңар деп сурады депутат. 17 000 эшек сатылган. Мына өсүш кайда? Сиз болсо кайдагы кен тууралуу айтасыз. Биз казы карталарды четке чыгарып, өзүбүз тооктун санын жеп атабыз, деди Рыскелдим Омбеков.